Неберемди өзүм кичинекейинен багып, чоңойтуп, өзүм кол кабыш кылып, өзү кол балам болуп калган эле. Мындай болуп калган тагдырына аябай өзүм дагы нааразымын. Сүйлөшүп турабыз. Жүгүрүп жүгүрүп коляскаңды ыргытып берип келип калган. Хорошо. Эсиңиздерде болсо, биз буга чейин таттуу үй тууралуу видео жарыялаганбыз. Ал токсикоздон улам жандандыруу бөлүмүнө түшүп, андан кийин мынтип сүйлөй албай, баса албай, төшөккө байланып калган. Таттуунун апасы «Кайрымдуу бол» фондуна кайрылып, андан соң «Кайрымдуу бол» фондунун жетекчиси Азамат Байматов видео тартып, коомчулуктун жардамы менен Таттуүүгө 1,5 миллиондой акча чогулуп, бүгүн ал Индияга кетти. Кыргыз элим, баарыңыздарга чоң ыраазычылык. Мына ошо сиздердин жардамыңыздар менен буйруп, Кудай буйруп, мына Индияга сапар алып атабыз. Дагы болсо кичине колдооңуздарды күтөбүз, анткени биздин каражат толук эмес. Ошого байланыштуу дагы деле жардам күтөбүз. Биз дагы эмне дейт элек, мына «Кайрымдуу бол» фондуна да чоң ыраазычылык. Ушулар бизге колдоо көрсөтүп, ушунча элге жарыя кылып, бизди ошо Индияга жөнөткөнгө жол көрсөтүп, канчалаган жардамдарды берип атат кыздар, балдар. Ушулардын баарына ыраазычылык. Кыргыз элим, силерге дагы ишиңерге ийгилик, үй бүлөлүк бакыт, ден соолук. Баарыңыздарга Алла Таалам ыраазы болсун. Ушу баарыңыздарга терең ыраазычылык. Неберемди өзүм кичинекейинен багып, чоңойтуп, өзүм кол кабыш кылып, өзү кол балам болуп калган эле. Мындай болуп калган тагдырына аябай өзүм дагы нааразымын. Эми Кудайдын кылганы экен, Кудайым берген, өзү кайра өзүм жардам берер деген үмүт. Ойноп жүрүп, жакшынакай болуп, жалаң бешке окуган чырактай неберем эле. Эми Кудайдын кылганы, жакшы болуп кетсин деген эле Алла Тааладан үмүтүбүз. Эл журт баардыгыңар дуба кылып турсаңыздар деген тилек. Азамат Байматовго дагы бир жолу ыраазыбыз. Ал болбогондо кандай болот эле, билбейм. Мына ошонун себеби менен Индияга кетип атат. Үмүтүбүз абдан чоң. Дагы деле болсо сиздерден үмүт күтөбүз. Неберем басып келип калса деген эле тилектерибиз абдан чоң. Ошол менен тилегим, неберем жүгүрүп калсын. Кыргыз элим, чоң рахмат силерге, жардам бергениңерге. Баардыгыңа Алла ыраазы болсун. Канчалык жардам берсеңер, Алла Таалам ошончолук сиздерге эки эселеп берсин. Силердин кол сузгандарыңарга чексиз ыраазыбыз. Жүгүрүп жүгүрүп коляскаңды ыргытып берип келип калган. Хорошо. Все нормально, баардыгы жакшы болот. Учуп учуп келип каласың, кудай кааласа. Пока коштоштук. Каяка киргизсең? Пока пока деп койчу. Все хорошо. Все. Илема, момундай болуп келип каласың. Все. Пока. Давай, мен. Ал, бияка келиңиз.